1500 рубльдан болгон. Көрүп турганыңыздардай, футболканын бүт баардыгы болгону 790 рубльдан. Азыркы сезонго кийилген двухсторонний юбка 3500 рубльдан болгон безрукавкалар, өзүбүздүн этно чапандар, ошондой эле бомберлер болгону баардыгы 1500 рубльдан. Ал эми 2500 рубльдан болгон бул жактагы худилер 990 рубльдан. Жана ошондой эле оригинал Лининг жана Антанын кроссовкилерине 20% скидка болот. Ассаламу алейкум, урматтуу Кыргызбай каналынын катталуучулары, амансыздарбы? Кутмандуу күнүңүздөр менен жалпыңыздарга. Бүгүн биз Москва шаарындагы Кузьминки метросуна келдик. Билесиздер, ар дайым эле тартып келебиз. Кадам Москвада бүгүн өтө чоң арзандатуулар, скидкалар болуп жатат. Бир эле бул жерде эмес, Бауманский метродо да болуп атат. Азыр буюрса, карындашыбыз өзү амандашып, өзү толук маалымат берсин. Биз менен чогуу болуңуздар. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, баарыңыздарга дагы да болсо кутмандуу күн. Сиздер менен жагымдуу жаңылык менен бөлүшүп турганы бул жерде Кадам Москва кийим дүкөнү. Мырзалар үчүн баштан аяк бүт баардык кийимдерди тапсаңыздар болот. Бизде сиздер үчүн сонун жаңылык, дагы да болсо акция, буга чейинки болгон акциядан дагы да болсо арзандатуу башталды. Көрүп турганыңыздардай, бул жактагы футболкалар, 1500, 1800 рубльдан сатылган футболкалар 990 рубльдан бирөөнү алсаңыз, ал эми экөөнү ала турган болсоңуз, 1980 рубльга экөө, үчүнчүсү подарок кетет. Ошондой эле 1400, 1500 рубльдан сатылган холодок футболкалардын бүт баардыгы, көрүп турганыңыздардай, бул жерде турган цена 790 рубльдан. Бир гана бул футболкалар менен чектелбестен, бул жакта толтура кийимдерге бар. Биз менен видеонун аягына чейин бирге болуңуздар. Бул жакта көрүп турганыңыздардай, этно рубашкалар быйылкы жылдын хит продаж десек болот. Булар негизги ценасы мурун 2500 рубльдан сатылган, азыр болсо 1490 рубльдан болууда. Андан сырткары бул жакта тоже 2500дөн сатылган холодок футболкалар. Булардын материалдары берки холодокторго караганда башкача, кааласаңыз каалаганча чоюлат. Булар 2,5дан сатылган, 2300дөн сатылган, азыр бул жакта ценасы көргөзүлүп турат, 1490 рубльдан тоже. Андан сырткары бул батниктер мурунку акцияда 1490 рубльдан болгон, негизги баалары 2500, 2300 рубльдан сатылган, азыркы учурда скидка менен булар да, көрүп турганыңыздардай, 990 рубльдан болот. Андан сырткары бизде пол классический шымдар дагы бар. Бир гана скидочный кийимдерден сырткары дагы бул жерде жаңы келген, жаңыдан алып келинген товарлар дагы, новый модельдер дагы бар. Джинсылардын дагы түрлөрү бар. Бул жакта болсо летний джинсылар, бананка фасондогу молодежный джинсылар болот. Размерлери 28, 27-размерден 36-размерге чейин. Негизги баалары 2700 рубльдан болгон болсо, азыркы учурда скидка менен 1490 рубльдан. Двойкалар тоже бар, кааласаңыздар однотонный футболкалар бар. Так, бизде дагы скидка болуп жаткан двойкалар, 4900 рубльдан болгон холодок двойкалар азыркы учурда 2500 рубльдан. Андан сырткары еще ветровкалар дагы тапсаңыздар болот, түрдүү кийимдер бар. А бул жакта пол замоктор азыркы, кандай десем, уже сезон келе баштады. Сезон келип калды уже, а? Пол замоктор бар, булардын да бир нече расцветкалары. Негизги баалары 2300 рубльдан сатылган, азыркы учурда скидка менен булар дагы, ценасы алдында жазылып калыптыр, 1500 рубльдан болот. Так, бул жакты дагы көргөзөйүн. Азыркы учурда бизде эмне болуп атат? Жаан чачын, эртең менен кечинде суук болуп атат. Көрүп турганыңыздардай, мындай болгон жука сезонный безрукавкалар, еще двухсторонний, булардын эки жагынан менен тең кие берсеңиздер болот. Булардын дагы бир нече расцветкалары, бир нече түрлөрү, түрдүү материалдагылары бар. Негизги баалары 3000, 3500гө чейин барат, азыр болсо скидка менен, көрүп турганыңыздардай, булар дагы болгону 1500 рубльдан. Андан сырткары шырылган, то есть мындай болгон башкача түрлөрү дагы бар. Айтор, бул жакта бүт баардык безрукавкалар, ошондой эле мындай болгон ветровкалар, пол классический спортивныйлар дагы бар. Арасында эң чоң размери бизде 54, 56-размерге чейин барат. Каалагандай келип, тандап кийип көрсөңүздөр болот. Ошондой эле өзүбүздүн шырылган этно чапандар буга чейин да көрсөтүлүп келген. Булар негизги баалары 2500 рубльдан болуп жаткан, азыркы учурда скидка менен, көрүп турганыңыздардай, булар дагы 1500 рубльдан болот. Андан сырткары мурунку акцияда болсо, могулар негизги баалары 3200 рубльдан, мурунку акцияда 1900 рубльдан болчу, азыр болсо болгону 1500 рубльдан. Ошондой эле ак цвети, кызыл цвети, эки цвети бар. Ветровка, жаанда суу өткөрбөйт, жука, азыркы сезон. Размерлери бар да? Размерлери бар, размерлери МК, ЛК размерлери болот, булардыкы стандарт кетет. Сонун. Ошондой эле мындай болгон ветровкалар тоже 4400, 4500 рубльдан сатылган, булар азыр 1500 рубльдан. Так, бул жакта дагы андан сырткары кийимдердин түрлөрү бар, сиздерге үстүрттөн көрсөтө кетейин. Бул жакта болсо буга чейин көрсөтүлгөн двойкалар, мурунку видеолорду көрүп жүргөндөр болсо билесиздер, 3900дөн негизги баасы болсо, скидка менен 2,5 болуп аткан. Азыр көрүп турганыңыздардай, 1900 рубльга двойка. Үстүндөгү рубашкасы еще шымы болот, шымы дагы прям чоюлбайт, джинсовый. Өзүңүздөр келип кармап көрсөңүздөр болот. Андан сырткары бул жакта көрүп турганыңыздардай, мындай болгон худилер, свитерлер, расцветкалары, ошондой эле свитшоттор. Көрүп, кийип көрүп тандап алсаңыздар болот. Булардын дагы баалары 2500 рубльдан сатылган, азыркы учурда болгону 990 рубльдан. А бул жакта дагы батниктер, ошондой эле Наматтын жаңыдан футболкалары. И сиздерге көргөзгүм келген нерсе, бул азыркы учурда бизге эң көп кийилип жаткан булар батниктер. Бул классикага эң жарашыктуу кийимдердин бири, азыркы учурдагы сезонный кийимдер деп айтсак болот. Булардын дагы түрдүү расцветкалары бар. Негизги баалары 2200 рубльдан 2600 рубльга чейин сатылган, азыркы учурда скидка менен болгону 1490 рубльдан. Размерлери мкдан баштап 3XLга чейин бүт баардык размерлери бар. Бир гана кийимдерге эмес, ошол эле учурда бул жакта көрүп турганыңыздардай, обувьтарга дагы скидкалар болуп жатат. Бизде Лининг жана ошондой эле Анта фирмасынын оригинал кроссовкилери буга чейин сатылып, сатып алган адамдар өздөрү билет. Көрүп турганыңыздардай, бул жерде мына турган ряд, бул жерде атайын бөлүп койгонбуз. Ушул жерде көрсөтүлүп турган төрт ряддагы бүт баардык кийимдерге өзүнүн баасынан 20% скидка болот. Сиз кандай размер кийсеңиз дагы, эң кичинекей размер 39-размерден ошондой эле 43, 44-размерге чейин барат. Бул жакта Изилер бар, Анта, Эрке, Лининг, бүт баардык брендтерди тапсаңыздар болот. Мына ушул көрсөтүлүп жаткан, мен сиздерге айтып берген акцияларга эртерээк жетишип калыңыздар. Ошондой эле бул жакта холодок шымдар дагы бар. Негизги баалары 3200 рубльга чейин сатылган жука, жеңил шымдар. Азыркы учурда скидка менен булар дагы болгону 1490 рубльдан, бүт баардык расцветка. Анан кайсы берки экинчи точкада деле ушундай скидкалар болуп атабы? Метро Бауманскаяда дагы бар. Өзүңүздөр билсеңиздер керек, буга чейин дагы көрсөтүлүп келген. Метро Кузьминки, улица Волгоградский проспект, 111. Ал эми экинчи точкабыз метро Бауманская, улица Спартаковского, 9, строение 3. Мына ушул жерде көрсөтүлгөн бүт баардык акционный кийимдер ошол жакта дагы бар. Мына ушул баада болот баардыгы. Түгөнүп калганга чейин эртерээк жетишип калыңыздар, болгону 3 күн гана. Ооба, достор, келип шашылып калыңыздар. Арзан арзан кроссовкалар, кийимдер, ушундай акция болуп атыптыр. Эмнеге акция болуп атат, билесиздер. Мына кыш келип калды, эми мына жемпир семпир, куртка мурткалар алып келет, ошон үчүн. Бирок азыр деле сезон да бул. Сезон, бирок азыр деле сезон, ооба, уже башталды да. Уже мына биз спортивкага өттүк. Мына видеону группалар менен бөлүшүп коюңуздар, жакшы сөздөр жазып, туугандар, сөзсүз түрдө келиңиздер. Ар дайым өзүбүздүн кыргыз бир туугандарды колдойлу, кайсы жерде болсок да, Алланын сактыгында койгондой болойлу. Кийинки чыгарылышка чейин сак саламатта калыңыздар. Ассаламу алейкум жалпыңыздарга. 10, 11, 12 август күндөрү сиздерди биздин дүкөндөрүбүздөн күтөбүз. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты, ушул жерге коюп койдум.